Кана, сүйлө дагы. Жаша, өмүрлүү бол, бактылуу бол дегендей. Эң негизгиси, ата энеңди сыйлаган балдардан бол. Бул жашауда негизи эң негизгиси ден соолук. Ден соолугуң болсо, баардыгын кыласың, баардыгын ийгиликке. Ошо ден соолук аркылуу жетишесиң. Бул айтат, эчтеке. Могу балдардын арасынан, төрт баланын арасынан үч бар экен, ошону тапшырып коебуз туулган күнү менен. Чалып коелу. Жакшы болсун. Эмне демекчи, рахмат, жигиттер, силерге да. Сый бар экен ортобузда, ушинтип сыйлап койгонго чоң рахмат. Сен кичинекей тилек болсо. Жок, досум, кичинекей демес, кеп ушинтип чогуу жүрүп, күндө бир аз мындай эме кылып, бир аз кичине болсо да, кичине эмес, бул мен ачып көрбөйсүңбү? Мен үчүн чоң эле болуп атат бул нерсечи. Ичинде эмне бар экенин билбейм, бирок чоң рахмат, достор. Болсун. Туксан экен, алый, алый деп. Кальяндан алый деп. Колдой. Ичин ачып коеюнбу? Давай, айта, айта. Ачып берейин. Мунусун ачып берейин. Жок. Пайда артынан. Пиңдейин. Мен эле. Таам айтып аткан вообще от души чоң. Бизге жебесиң.